Жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматова демилгелеген чет өлкөлүк өкүл жөнүндө мыйзам долбоорун соцтармактарда колдогон активисттер, блогерлер бар. Чекит медиа аталган мыйзам менен бирге өкмөт уюмдар жана эркин медиалардын жабылышын алдыга сүргөн соцтармактын активдүү мүчөлөрү кимдер экенин карап чыкты. Алардын сап башында Илимбек Исраилов турат. Анын Facebook баракчасында 3700 досу, ал эми TikTok соцтүйүнүндө 28000ден ашык катталуучусу бар. Ал азыр УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевти, ошондой эле Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Руслан Тагаевти колдоп келет. Белгилей кетсек, Руслан Тагаев 2020 жылкы парламенттик шайлоодо Мекенчил партиясынын мүчөсү болгон. Израилов буга чейин Клооп, Азаттык жана Кактус медианын жабылышын талап кылып, Райымбек Матраимовдун активдүү колдоочусу катары дагы белгилүү. Өмүрбек уулу Бекзаттын Facebook баракчасында 15000ден катталуучусу бар. Ал дагы Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин колдоочусу жана акыркы шайлоодо Руслан Тагаевти активдүү колдогон. Жогорку кеңештин 3 чакырылышында депутат болгон Турсунбай Бакир уулу бул мыйзамды алгач 2015 жылы демилгелеп чыккан. Анда мыйзам депутаттар тарабынан колдоого алынган эмес. Буга чейин эркин медиаларга жана бейөкмөт уюмдарга каршы митингдерге чыгып жүргөн Турсунбай Бакир уулу алардын ишмердүүлүгүн токтотууну көздөп келет. Мыйзамды колдогондордун катарын Бермет Биримкулова толуктайт. 11000 катталуучусу бар айым бийликтин саясатын колдоп оппоненттерди каралаган билдирүүлөрдү жарыялап турат. Надира Нарматованын демилгесин колдогондордун катарында баракчасында 5500 катталуучусу бар Исфандияр Кадыров дагы бар. Акыркы шайлоодо Кубанычбек Самаковту колдоп, президент Садыр Жапаровду жана Турсунбай Бакир уулун жактап турат. Тизмебизди TikTok'то 34000ден ашык катталуучусу бар Өмүрзак Бейшембиев улайт. Ал дагы бийлик башында турган Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин активдүү колдоочусу. TikTok'тун дагы бир колдонуучусу Алмаз Туран коммерциялык эмес уюмдар мыйзамын кабыл алынышын талап кылып келген активисттердин бири. Аталган колдонуучулар мыйзамды сүрөмөлдөгөндөрдүн бир бөлүгү гана. Буга чейин Политклиника медиасы Нарматованын мыйзамын колдоп чыккан фейк аккаунттар дагы бар экенин аныктап чыккан. Белгилей кетсек, журналисттер бул мыйзам Орусиянын мыйзамынын көчүрмөсү экенин аныктаган. Эгерде ал кабыл алынса, ЖМКлар менен укук коргоочулар биринчи ирет куугунтукталат. Мындан тышкары, зомбулуктан жабыркаган жарандарга жардам берген фонддор, майыптыгы бар жарандарга көмөк көрсөткөн уюмдар, экологияны коргогон жана башка бир катар уюмдар дагы чет элдик агент деп саналып калат. Буга чейин жарандык коом юристтер жана эл аралык уюмдар бул мыйзам конституцияга каршы келерин айтышкан. Жыйынтык чет элдик агент тууралуу мыйзамды колдогондор бийликтин активдүү тарапташтары.